Кийинки текшерүүгө тозулган унаа терезелери караңгылатылгандан сырткары ичинде жардам сурап кыйкырып жаткан кыз кишинин үнү угулуп жатты. Бирок тартип сакчылары аны карап койгондор гана болбосо эч чара көрүшпөй койду. Раз женой ругается. Откройте двери. Я вдруг не убиваюсь там. Открой двери. По-хорошему открой. Сейчас на наших. На камеру снимай. Успокойся, Виктор. На камеру снимай. Документы можно, пожалуйста, ваши? Шеф, я же говорю, там брат с женой ругается. Не снимайте, пожалуйста. А ну так, подойди, братан, без камеры. Все, пойдем, пойдем. Только пусть уберет, да? Не, он со стороны, он подходить не будет. Папа, его сиди, это моя жена, жена, брат. Я не жена его. Бля, там. Нормально, что вы хорош снимать уже? Чего вы так снимаете? Человек трезвый, все нормально, наверное. Азиат! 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 Брат, ну хороший, что такое? Фиксируйте просто, зачем снимать меня? Ты меня зачем снимаешь? А? Так. Меня ты зачем снимаешь, братуха? Уберите, пожалуйста, я, вы проверьте, выпил я или нет. Что он меня снимает? Азиат, у нас с тобой уже было просто этот. Скажи, пусть уберет, а? Что он за мной просто снимает? Спирт ичимдигин ичкен эмесмин деп жаткан бала биздин буга чейинки чыгарылышыбыздын биринде спирт ичимдигин ичип алып түшкөнүн айтып бергенбиз. Ошогобу ичкен жокмун, баары жакшы деп, бирок унаасынын уруксат берилбеген жерлери караңгылатылып турганын эсине албагандай. Бул окуянын эң кызык жагдайы унаанын ичинде тартип сакчыларды көрүп, жардам сурап жаткан кыздын чакырыгын инспекторлор кулак сыртында калтырып, айдоочунун айтканына ишенип эле калтырышты. Жана ал гана эмес, караңгылатылган терезелерине протокол түзүлгөнү менен анысын ордунан чечпей ошол бойдон айдап кетти. Маалымат үчүн айтып койсок, бул окуя боюнча жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгы кыздын дооматы жок деп, мындан 2-3 күн өткөн соң түшүнүк каттарын алып, эл алдына чыгарышкан. Бирок учурунда инспекторлор кызмат өтөп жатып, анын жардам сурагына жардам көрсөтпөй койгондору анык. Все тогда пусть уйдет. Снял? Все, свободен. Мындан кийин эле текшерүүгө токтотулган унаанын айдоочулук көлүгү убактылуу жана анысынын да мөөнөтү өтүп кетиптир. Бул ирет Мерседести караңгылатылган терезеси менен кое берген инспекторлор ДУ Нексияны айыпына токтотуучу жайына жеткиришти.